Ош шаарынын казынасы кампайып, былтыркы жылга салыштырмалуу 300 миллиондон ашык каражат кошулду, 115%га өсүү болду. Казынадагы каражаттын так суммасы 2 884 956 000 сомду түзүүдө. Айлык акы жана аппараттык каржылоо эмес аткарган жумуштарына бөлүнчү каражатты эсептей турган болсок, эң көп акча жолдор ишканасына бөлүнүүдө, жалпы 480 миллион сом. Анткени быйыл шаардагы жолдорго 22 километр жаңы негизги көчөлөр кошулат. Ал эми каражат Калилин, Мамыров сыяктуу эң начар жолдорду жаңылоого коротулат. Минтранска караган негизи баягы шаардагы көчөлөр бар да, жалпы бир 22 километр жолду быйылкы жылга бизге толугу менен өткөрүп берүүдө. Атап айтсак, мынау Мамыров көчөсү, Кооператив көчөсү, Касымбеков, Исанов, ошого окшогон көчөлөрдү быйылкы жылы бизге өткөрүп берди. Анан ал эми эң негизги бир көйгөйлөрдүн бири болгон, шаарга ар дайым эле сөз тийип келген бул Мамыров көчөсү бар. Анан кийин мынау Калилин көчө деп коет, Амир Тимур көчөсү, ошону асфальт төшөөгө толугу менен баягы реконструкция кылууга быйылкы жылга планга киргизип атабыз. Кудай буюрса, мэриянын колдоосу менен жергиликтүү бюджеттен тиешелүү акча каражаты бөлүнүп берилсе, ошол көчөлөрдү толугу менен капиталдык ремонттон өткөрөлү деген планда турабыз. Экинчи сапта капиталдык курулуш башкармалыгына 300 миллион сом бөлүнүүдө. Баардык курулуштардын жоопкерчилиги жүктөлгөн башкармалыкка республикалык казынадан дагы 200 миллиондун тегерегинде акча бөлүнөт. Аталган башкармалык быйыл калаадагы эң ири долбоорлордун бири болгон Ош шаарынын кире беришиндеги эки деңгээлдүү жол курулушун ишке ашырат. Андан тышкары беш социалдык объект куруу сыяктуу бир нече долбоорлору бар. Бөлүнгөн акчанын 80 миллиондойун борбордук стадионго жумшап, жаңы газон, заманбап шарттарды түзүүгө коротушат. Биз негизинен бул жумуштарга, бул акча каражаттарга мына Ош шаарына кире беришиндеги автомобилдик унаа жолун курабыз. Бул развязка деп атпайбызбы, эки деңгээлдүү жол, ушул жолду курабыз. Биринчи биздин приоритет ушул жол, ушул көпүрө да, эки деңгээлдүү көпүрө. Андан кийин биз таза суу багытындагы, мына кечээ мэр эл менен жолуккандагы Жапалак айылындагы таза суу көйгөйлөрү бар. Ал жака биз өткөн жылы шаар ичинде көйгөй чечилсе, эми ушул жаңы конуштардагы, Жапалактагы ушул таза суу маселеси боюнча ал жака дагы суу кампаларды курабыз. Ошондой эле муниципалдык менчик башкармалыгынын титулдук баракчасына 219 735 000 сом каралууда. Оштогу көрктөндүрүү жана жашылдандыруу чарба комбинаты муниципалдык ишканасына 180 276 000 сом, Ош свет муниципалдык ишканасына 97 380 000 сом бөлүнүүдө. Жок, ал мындай: негизи бюджеттик кодекс боюнча 12ден бир бөлүгү иштеле берет. Бул жерде бизге эмне заявка түшкөн болсо, акча январдын башынан баштап биздин бюджетке түшүп баштайт. Албетте, баягы өтө көйгөйлүү маселелер бюджет кабыл алынганга чейин бирден бөлүгүнө мыйзам жол берет. Ал айга эмне керек болгон болсо, биз алардын баарын бөлүп бөлүп беребиз, заявка берген болсо эле. Ишкана, мекемелер эмес тармактарга карай бөлүштүрүп карай турган болсок, эң көп каражат турак жай жана коммуналдык кызматтар тармагына 888 383 000 сом каралууда. Экономикалык маселелерге 628 017 000 сом бөлүнүүдө. Билим берүү тармагына 554 694 000 сом бөлүнөт. Ал эми маданият жана спорт тармагына 136 634 000 сом каралууда. Социалдык коргоо тармагына 30 288 000 сом бөлүү пландалууда. Негизи эми өнүгүүгө жалпысынан эле айтып койсо, 1 миллиард акча каралып атат. Анын ичинде эле ошол УГДга, УКСка, ушу жол маселелери, бала бакчаларды, анан башка баягы майда чүйдө көйгөйлүү маселелер да аябай көп да. Ошонун баарын бириктирип, жана эле айтып атпайбы, опора столбаларчы, столбалар бүгүнкү күндө бизге түшкөн заявка бир миңдей түштү. Быйыл ошолордун баарын толук бүтүрүп берип коелу деп атабыз. Былтыр бир 300дөйүн бүтүрүп бергенбиз. Бул дагы көйгөйлүү маселелер. Ушулардын баары бирип, где то 1 миллиарддай акча барып атат өнүгүүгө. Ал эми келерки жылы Ош шаарынын казынасын 3 миллиардтан ашыруу планы бар. Жогоруда көрсөтүлгөн суммалар Ош мэриясынын сунушталган долбоору. Так чекитти коюп бөлүштүрүү маселеси шаардык кеңештин сессиясында алдыңкы күндөрү каралат. Роза Акматжан кызы, Адилбек Абдакимов, Ош ТВ.